Бул нерсени элдер билбесе болбойт, баардыгы бул нерсени көрүш керек, угуш керек. Макс, бир минутка келип коесуңбу? Что там? Эмне болуп атат, оюндар кандай болуп атат бизде? Буюрса, бүрсүгүнү железный финал деп атам эми, кудай буюрса. Канча билетибиз калды азыр бизде? 570ке жетпеген билет калды да. Бул даже бир күндө сатылып кете турган билет экен да. Кийинки уже биз уже кийинки турга аракет кылыш керек. Эртең акыркы күн да, уже план түзө бериш керек немегечи, кийинки турларгачы. Элге азыр кандай машиналар өтүп атат экен бизге, а мындай? Эми мындан бияка эми азыр деле жаман машиналар эмес да булар, эми могу гиганттар буюрса. Ушу утуп алган адам 1,5 миңге кандай бактылуу адам билбейм. Насип кылат, буюрса, бүрсүгүнү финал, анан наркы оюнга уже план түзө бериш керек да. Наркы оюнга кандай машиналарды койсок? Элдер азыр кандай машиналарды сүйүп атат? Элдер комментарийлерин окуп калам, кээде жазып атышат. Крузак кой, дагы чоң чоң машиналарды кой, Камри 70 дегендер сурап атат да. Бирок азыр только жаңы машина коюш керек кийинки оюнгачы. Дагы мен бир нерсени байкадым, билеттин санын азайтыш керек экен. Эл азыр ушул билеттин санын азайт деген комментарий аябай көп келип атат. Ошого да көңүл буралы кийинки турданчы. Билет бир аз кымбатыраак кылып туруп, анан билетти азыраак кылып туруп, жаңы машина коюш керек толькочу. Только жаңы машина. Хоть төрт беш машина болсо дагы, жаңы машина койсо, зато уткан адам достойно сразу жаңы. Кааласа, сразу бир жумушун бүтүрөт же үйүн бүтүрөт, ушундай. Эртең салонго барыш керек, бир эртеңден буюрса салонго барыш керек да. Жок дегенде бир пакет машина да коюп койсо жакшы болот, өтө сонун. Себеби адамдар ошол машиналарды жакшы көрүшөт. Жакшы көрүшөт, э. Мындан кийин буюрса тынбастан иштеп, мындан кийин уже только алдыга вперед, э. Ооба. 4-5 машина коебуз, анан жалаң жаңы пакет машиналарды реклама. Азыр бизге реклама кылган керекпи, керек эмеспи азыркы учурда бизге? Акыркы билет калды ошо 573тү. Болбосо мен бир реклама кылып коеюн адамдаргачы, өзүм катышып алам. Бир эме кылып коеюн. Буюрса, бир болуптур. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, өзүңөр билесиңер, бул машиналар уже, туугандар, эртең уже силердики болуп калышы мүмкүн, туугандар. Эң акыркы билеттер, туугандар, эң акыркы бизде 500дөн ашык гана билет калыптыр. Туугандар, жетишпей калбаңыздар. Өзүңөр көрүп атасыңар, жалаң күчтүү машиналар, джип десеңер джип, Тойота. Только, туугандар, мындай силерге бир жумушуңарды бүтүрө тургандар. Бул машиналарды сатып, туугандар, үй алсаңар болот же бир нерсе кылсаңар болот, туугандар. Бир жакшы нерсеге колдоно бул машиналар силердин кызматыңарды кылып берсин, туугандар. Бул оюнда, туугандар, баягы жаңы келип, жаңы көрүүчүлөр болгон болсо, мен силерге приздер боюнча тааныштырып кетейин. Бул оюнда, туугандар, сегиз машина коюлган, сегизинчи машина бесплатно, туугандар. Матиз бесплатно берилет. Андан сырткары, туугандар, көрүп атасыңар, жалаң джиптер. Бул жакта жети орундуу десе жети орундуу, семейный машина десе семейный машина, экономичный машина десе экономичный машина, туугандар. Таксиге чыгам десе, даже Солярис машинасы бар. Мен ойлойм, туугандар, ойлоймун, бул оюнда силер өзүңөрдүн мүмкүнчүлүгүңөрдү колдон чыгарбагыла. 1,5 миң рубль, туугандар, Алла Таала берем деген болсо, 1,5 миң рубльга ушул нерсени берип коет, туугандар. Болгону рисковать этиш керек. Аракет кылган адамдар, туугандар, утуп кете беришет. Анан аракет кылбаган адам бул нерседе утпайт. Өзүңөрдүн чөнтөгүңөргө карап аракет кылып көргүлө. Чыныгы рисковать этем дегендер, туугандар, Матизге рисковать этип көрүңүздөр. Матиз, туугандар, эң көп билет алган адамга Матизди бесплатно беребиз, туугандар. Азыркы учурда, туугандар, бизден бир 75тей билет алыптыр, 75тей ушундай билет алыптыр, туугандар. Андан көбүрөөк алам дегендер болсо, туугандар, сиздер дагы өзүңүздөрдүн шартыңыздарга карап алып көрсөңүздөр болот. Анан, туугандар, бул өзүңөр уже билсеңер керек, эң акыркы рекламалар, туугандар. Жетишпей калбаңыздар. Төмөндө, туугандар, номер турат, төмөндө номер турат, ошол жака которосуздар. Биз уже кийинки турларга аракет кылып атабыз, туугандар. Кийинки турлардан уже өтө күчтүү, өтө бомбический жана ошондой эле билеттин баасы, туугандар, бир аз көтөрөбүз дагы, силерге чөнтөгүңүздөргө оор келбей тургандай кылып, анан билеттин санын азайтабыз, туугандар. Каждый жумада жок дегенде бирден оюн кылыш керек. Кийинки жумада бул оюндан, туугандар, алып жетишем дегендер болсо, алып жетишиңиздер. Эң акыркы билеттерибиз калды, туугандар. Абдыган ышыл деп чыгат. Кыргызстандан ойнойм дегендер, туугандар, М банкыбыз бар. Баардыгыңыздарга ийгилик, оомат каалайбыз. Оюнубуз кафеде болот, туугандар. Келип өзүңүздөр көп болуп кетсеңиздер, баардык оюнду көзөмөлдөп, эгер башка шаарда болсоңуздар, прямой эфирден кирип көрүңүздөр, туугандар. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Ассаламу алейкум, туугандар.